Салам, достор! Жайдын саратан күндөрүндө өзүңөргө эс алганга салкын, таза, тыкаан жер издеп жүрөсүңөрбү? Азыр мен сиздерге бир жерди сунуштайм. Кеттик анда. Жалал Абад областы, Базар Коргон району, Кызыл Үңкүр айылыны баарыбыз билсек керек. Бул жерде эс алуучу бир нече жайлар кездешет, бирок баардыгы эле көңүлгө туура келип, таза, тыкаан жай эмес. Азыркы мен сиздерге сунуштай турган жер бул Муздак Булак деген эс алуу жайы. Мага бул жердин тазалыгы, бүт нерсе өзүнүн орду ордунда тургандыгы жана ошондой эле тамак кылуучу жайдын тыкаандыгы абдан жакты. Миң уккандан бир көргөн артык дейт. Анда баардык нерсени өз көзүңөр менен көргүлө. Тоонун башында ушундай таптаза, тыкаан кармап иштеген адамдар дагы бар экени сүйүндүрөт. Баарыбыз эле байкасак керек, эс алуучу жайларга барганда мындай тазалыкты аз гана жерде кездештиребиз. Таза, тыкаан жер болгондуктан адамдын саны дагы аябай көп экен. Мындай жерди көрүп, эс алган сайын эс алгың келет. Биз эртең менен барып, мына ушул боз үйдү сатып алдык. Бул жерде балдар ойноочу аянтчалар дагы бар экен. Бул жерде дагы бир мага жаккан жери, Кыргызстандын аймагында, билесиздер, туалет маселеси өтө чоң проблема. Бул жердеги туалет таза, тыкаан, жыты жок экен. Чындап, достор, жыт деген нерсе жок экен. Эми кечиресиздер, сиздерге тазалыкты чагылдырыш үчүн туалетти тарттым. Анан нары бери басканда ушундай каптарга «Тазалыкты сактаңыздар, мусорду таштабаңыздар» деп жазуулар менен жазып, каптарды орноштуруп коюптур. «Суу кордогон кор болот, суу сыйлаган зор болот» деп, булактын алдына ушундай жазууларды жазып, элдерге эскертүү белгилерин коюп коюптур. Карачы нота берип калгандан ай, угулат музыкалуу бир сонун.